Assalamu alaikum, hurmatly mekendештер, жалпы кыргызстандыктар, атактуу мусулмандар. Бүгүн Баткен шаарында өзгөчө өткөн, себеби дегенде Баткен областынын түзүлгөнүнүн 25 жылдык юбилейин урматына Баткен шаарында мусулмандар казияты тарабынан, Баткен облусунун мусулмандар казияты тарабынан уюштурулган республикалык деңгээлде Куран жарышы өтүп жатат. Бул Куран жарышка республиканын булуң бурчунан 40га жакын катышуучу келип, өздөрүнүн кооз үнү менен ушул жерде Куран окуп, мелдешке катышып атат. Жактаганыңызга береке, жаратканым атаңыздын дуасын дайыма сизге жеткирип, берекелүү кабылыңыз. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Assalamu alaikum, hurmatly musulmon миртугандар. Бүгүн Баткенибизде бир өтө сонун жакшы иш-чара болуп атат. Ал ушул биздин Баткен шаарыбыздагы ошо маданият үйүндө Куран жарыш болуп жатат. Бул Куран жарышыбызга мына биздин республикабыз боюнча келген карылар келди. Андан сырткары калыстар келди. Чет мамлекеттен келген калыстар бар биздин калыстардын арасында. Ушундай максатыбыз эми Куран окулган жерде пайгамбардын хадисинде айтылат, сакина, тынчтык түшөт ошол жерге, Алланын рахматы түшөт ошол жерге. Ошол жерде периштелер урайт деп өз сөзүндө айтылган. Мына ушундай береке болсун Баткенде. Баткенде көп жакшы иштер болсун. Баткенде ушундай алдыга жылуу өнүгүү көп болсун деген жакшы ниеттер менен ушул Куран жарышты уюштурдук. Бизге 40га чукул 36-37 кар катышып атат Кыргызстандын булуң бурчунан. Буга чейин ар бир областтын борборлорунда тандоо жүргөн. Ар бир областтан 70, 80, 90, 100 адамдардын арасынан 1-2 адам тандалып келип, 30 паралыктардан, 10 паралыктардан, 20 паралыктардан жүздөгөн адамдардын арасынан тандалып, анан бүгүн ушул жыйынтыктоочу майрам кечесин ушул бүгүн Баткенде уюштурулат. Бул быйыл Баткендин 25 жылдыгы экен. Ошого утурлай мол бүгүн Курандын бүтүрүүгө баягы жыйынтыктоо аз эми ушул жерде болуп атканды да бир мен ойлойм өзүнчө бир кокустук болбосо керек деп ойлойм. Бул иш-чараны уюштуруп аткан ушу мен Эркин Ажыга демөөрчүлүк кылып, ушул нерсенин башында туруп аткан Эркин Ажыга ыраазычылык билдирем. Ушу Баткендин тургуну убагында ушул атама, апама баягы бир соборно бир чоң иш кылган эмеселе бир кандай бир соо иш кылсам экен деп ойлонуп, бир ойлонуп, ушул өзүбүздүн Кыргыздын сыймыгы устазыбыз Абдушкур Ажы Нарматовдон ушундай кеңеш сураганда, Абдушкур Ажы ушундай анда атаңызга, апаңызга ушинтип Куран жарышын уюштурсаңыз, Кыргызстандын булуң бурчунан жүздөгөн, миңдеген хатымдар болуп, ошонун баары атаңыз менен апаңыздын арбагына согун арнайсыз деп ушул киши маселени демилгелеп көтөрүп, анан ушинтип бүгүн Баткен жергесинде ушул чара уюштурулду. ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور. Biz buyursa Batken jергесине Бишкек шаарынан Куран жарышка келдик. Бул жерде Кыргызстан боюнча республикалык Куран жарышы өтүп атат. Biz buyursa Бишкек шаарынан катышуучу болуп 30 парадан келдик buyursa. Уюштуруу жакшы, buyursa баары сонун. Иншалла жакшы ниет менен жакшы катышып, жакшы Куран окуп берүүгө аракет кылабыз buyursa. Анан бул жерден Баткен элине калуу тилегибиз, Баткен жергебиз тынч болсун, аман болсун. Кудайым ар кандай жамандыктардан өзү сактаган болсун. Ошондой эле бул жерде Баткен жергесинен көрүүчүлөр аябай көп келди. Buyursa жакшы колдоп, жакшы уюштуруп берип атышат. Иншалла биз дагы жакшы катышып, жакшы жыйынтыктарды, жакшы ийгиликтерди көрсөтүүгө аракет кылабыз. شركائكم من يفعل من ذلك
إخوانكم